Канаданын премьер-министри Джастин Трюдо жүргүнчү учакты атып түшүрүүгө күнөөлүү адамдарды жоопко тартуу үчүн болгон аракет көрүлөрүн билдирди. Иранда болсо өкмөткө каршы акциялар уланып келатат. Мальтада экс-президенттин уулу Роберт Абелла өкмөт башчылыкка шайланды. Экс-премьер бийликтеги коррупцияны ашкерелеген журналисттин өлтүрүлүшүнө байланыштуу чырдан улам кызматтан кетүүгө мажбур болду. Казахстандын баш калаасы Нур-Султанда ондогон эне нааразылык акциясына чыгышты. Алар бийликтен жөлөк пул маселесин чечип берүүнү талап кылып жатышат. Саламатсызбы, бүгүн азаттыкта ушул жана башка темаларга кеңири кайрылабыз. Студияда мен Элиза Кененбаева. Канаданын премьер-министри Джастин Трюдо украиналык жүргүнчү учакты атып түшүрүүгө күнөөлүү адамдарды жоопко тартуу үчүн баардык аракет көрүлөрүн билдирди. Ирандын өзүндө өкмөткө каршы акциялар ишембиден бери уланып келатат. Тегеран аэропортунан Киевке багыт алган учак асманга көтөрүлөрү менен 8 январдын эртең менен кулаган. Андагы 176 киши курман болгон. Айнура Жекше кызынын баяны. Катастрофада ажал тапкан канадалык 57 кишини эскерүү иш-чарасында жекшембиде Канаданын өкмөт башчысы Джастин Трюдо мындай трагедияга жол берилбеши керек эле деп жакындарын жоготкондорго терең көңүл айтты. Биз өнөктөштөр менен биргелешип кылдат ачык тергөө жүргүзүүнү камсыз кылабыз. Бардык суроолорго жооп алмайынча тынч отурбайбыз деп жапа чеккен үй бүлөлөрдү Канада калкын ишендиргим келет. Адилеттүүлүк орноп, күнөөлүүлөр жооп бермейинче биз аракеттерибизди уланта беребиз. Алдыңкы күнү Иран бийлиги Боингди капысынан атып түшүргөнүн моюнга алган. 8 январда Украинанын эл аралык ава жолдору компаниясына таандык учак Тегерандан Киевке учуп чыгары менен кулаганда борттогу бардык 176 киши каза тапкан. Кырсык Ислам Жумуриятынын армиясы генерал Касем Сулайманинин өлүмү үчүн өч алуу иретинде АКШ баштаган коалиция күчтөрү жайгашкан Ирактагы аскердик базаларга ракета чабуулдарын койгондон көп узабай болгон. Ислам революциясынын сакчылар корпусунун аскердик космос күчтөрүнүн командачысы Амирали Хажизаде анын кол астындагы бөлүктөр трагедия үчүн жоопкерчиликти толугу менен өздөрүнө алышаарын билдирди. Тегеран Канада жана Украинаны иликтөөгө катышууга чакырып, күнөөлүү адамдар жоопко тартыларына убада кылды. Биз кырсыктын себептерин жана күнөөлүү адамдардын жоопкерчилигин иликтейбиз. Курман болгондордун үй бүлөлөрүнө көңүл айтабыз. Буга чейин Тегеран учак атып түшүрүлгөн болушу мүмкүн деген божомолдорду четке кагып келген. Тегеран ката кетирилгенин моюнга алгандан кийин баш калаада жана башка бир нече шаарда нааразылык акциялар тутанды. Демонстранттар Иран бийлигине каршы ураан чакырып, полиция менен кагылышуулар болгону кабарланды. Интернетте жайгаштырылган видеолордо Тегерандагы Азади аянтынын жанында коопсуздук аскерлери жаш агызчу газ чачып, элге ок чыгарылганын, союлдар менен савашканын, көчө канга боюлгонун көрсө болот. 13 январда Ирандын мамлекеттик каналынын вебсайты Борбор шаардын полиция башчысы Хусейн Рахими демонстранттарга ок атылган деген маалыматтарды четке каккан билдирүүсүн жарыялады. Рахими тартип коргоочуларга андай буйрук берилбегенин айтты. Украинанын тышкы иштер министрлиги кыйраган учакта 7 өлкөнүн жарандары болгонун көбү ирандыктар экенин билдирген. Ал ортодо Украина президенти Владимир Зеленский украиналык 11 маркумдун сөөгү апта аягына чейин мекенине жеткирилет деп ишенерин айтты. Борттогу 11 украиналыктын 9-у экипаж мүчөлөрү болчу. Айнура Жекше кызы, Прага. Мальтада экс-президенттин уулу Роберт Абелла өкмөт башчылыкка шайланды. Мурунку премьер-министр коррупцияны ашкерелеген журналисттин өлүмүнөн кийин өкмөттү жарга такаган чырдан улам кызматтан кетүүгө мажбур болду. Лазат Жаныбек кызы теманы улантат. 12 январда парламенттин депутаты Роберт Абеллинин премьер-министрликке талапкерлигин лейбористтер партиясы 58% добуш менен колдоп беришти. 42 жаштагы Абелла кесиби боюнча юрист. Анын атасы Джордж Абелла 2009-2014 жылдары Мальтанын президенти болгон. Мен мурункудай эле катачылыктарга, жаңылыштыктарга көзүм койбойм. Биз сабак алган жаңылыштыктар менен биз кайталабай турган каталар болот. Менин сөзүмө ишенип койгула.
Мальтанын экс-премьер-министрем Йозеф Мускат былтыр декабрдын башында журналист Дафна Каруана Галициянын өлүмүнө байланыштуу кызматтан кетүүнү убада кылган. Өкмөттөгү коррупцияны ашкерелеген журналисттин машинесин 3 жыл мурун октябрда Валетта шаарында жардырып жиберишкен. Журналисттин өлүмүнө тиешеси бар деп өкмөттө таасирдүү байланыштары бар белгилүү ишкер Йорген Финек Шексин алып камакка алынган. Финек суракта журналисттин көзүн тазалоону өкмөттүн аппарат башчысы Кит Шембри менен мурунку туризм министри Конрад Митси уюштурганын айткан. Кызматтан кеткен аткаминерлер ишкер Финекке менен байланышын, оор кылмышка байланыштуу айыптоолорду четке кагып келишет. Декабрда Европарламент Мальтанын премьер-министри Йозеф Мускат бийликте турганда Галициянын өлтүрүлүшүн акыйкат иликтөөгө шек туулары боюнча чечим чыгарган. Сиз кызматта отурган ар бир күн демократия үчүн көлөкө жана Дафна Каруананын элесин кордоо. Мен сизге кайрылам. Бийликтеги сиздин ар бир күнүңүз адилеттик менен чындыкты суранган миңдеген мальталыктардын бетине түкүрүү. Сиздин өкмөтүңүз, премьер-министрдин кабинети адам өлтүрүүгө гриптер болсо, анда биз биле элек дагы эмне калды? Сиз кызматыңыздан кетишиңиз керек. Антикоррупциялык блогу менен таанылган журналист Галиция Панама досьеси менен алектенген. Журналисттин киши колдуу болгону жер ортолук деңиздеги аралда гана эмес, бүтүндөй Европада чоң резонанс жараткан. Европа биримдигине мүчө эң кичине өлкөдө премьер-министрдин кызматтан кетишин талап кылган акциялар байма-бай өтүп турду. Лазат Жэнибек кызы, Азаттык. Ободон кеткен ушул жана башка баяндар биздин сайтыбызда дагы бар. Дареги Азаттык чекит орг эми күндүн башка окуялары менен кыскача таанышып алыңыз. 13 январда Ливиядагы жаатташкан тараптар Москвада тынчтык сүйлөшүүлөрүнө катышмакчы. Бул тууралуу Орусиянын тышкы иштер министрлиги билдирди. Жолугушууга Ливияда улуттар уюмунун колдоосу менен түзүлгөн улуттук ынтымак өкмөтүнүн башчысы Фаиз Сарадж жана өзүн Ливиянын улуттук армиясы деп көрсөткөн топту жетектеген Халифа Хафтардын катышуусу күтүлүп жатат. Сүйлөшүүнү отурлай Москвада Орусия менен Түркиянын тышкы иштер жана коргоо министрлери жолугушту. Ливия маселесин чечүү боюнча топту жетектеген Лев Дингофтун айтымында тараптар элдешүү жараянына жетишүү маселелерин сүйлөшөт. 12 январда орус жана түрк президенттердин чакыруусу менен Ливияда угатышууну токтотуу жараяны күчүнө кирген. Бирок ага карабастан айрым жерлерде куралдуу жаңжал уланган. 2011 жылы жарандык согуш башталып, өлкө лидери Муаммар Каддафи өлтүрүлгөндөн бери Ливияда кош бийлик өкүм сүрүүдө. Өлкө чыгышын парламент жана генерал Халифа Хафтар жетектеген армия көзөмөлдөйт. Ал эми батышы эл аралык коомчулук тааныган улуттук ынтымак өкмөтүнүн карамагында. АКШ Конгрессинин өкүлдөр палатасы президент Дональд Трампка каршы импичмент жарыялоого байланыштуу ишти Сенатка качан жиберүү тууралуу чечимди 14 январда кабыл алат. Бул тууралуу өкүлдөр палатасынын спикери Нэнси Пелоси 12 январда билдирди. АКШда президентке импичмент жарыялоо жараянына жеткирген саясий жаңжал Трамп менен Украин лидери Владимир Зеленскийдин телефондон сүйлөшүүсүнөн улам башталган. Атайын кызматтагы бул ак анда Кошмо Штаттардын президенти өзүнүн башкы саясий атаандашы мурдагы вице-президент Джо Байден менен анын уулу Хантер Байдендин Украинадагы иштерин иликтөөгө ынандырган деп маалымат берген. АКШ президенти бул дооматтын бардыгын четке каккан. Демократтар үстөмдүк кылган өкүлдөр палатасы 18 декабрда Трамп кызматынан кыянат пайдаланган жана Конгресстин иликтөөсүнө тоскоолдук жараткан деген негизде резолюция кабыл алып импичмент жарыялаган. Эми маселе Сенатта каралышы керек. Байкоочулар республикачылар көпчүлүктү түзгөн Сенат импичментти колдобой коет деп болгошууда. Казакстандын баш калаасы Нур-Султанда ондогон эне нааразылык акциясына чыкты. Алар бийликтен балдардын санына карабай, ар бир наристеге ай сайын 21 000 теңге же 4 000 сомдой жөлөк пул төлөнүшүн талап кылышты. 50 чакты эне алгач президент Касым Жомарт Токаев менен жолугушууну көздөп, президенттик резиденцияга кирүүгө аракет жасашты. Бирок полиция алардын жолун тороп өткөрбөй койду. Казакстанда өткөн жылдын соңунда өзгөртүлгөн мыйзамга ылайык 4 жандан көп балалуулар тапкан кирешесине карабай, ар бир наристеге 11 000 теңгедей же 2 000 сомдой жөлөк пул алат. Ал эми тапкан кирешеси бир айлык минимум керектөөгө жетпеген үй бүлөлөр даректүү социалдык төлөм үчүн кайрыла алышат. Коңшу мамлекетте жөлөк пулду көбөйтүү талабы бир жылдан бери айтылып келет. Кыргызстанда орточо жөлөк пул 875 сомду түзөт.
Дүйнө лидерлери жекшембиде Омандын такка отурган жаңы султаны Хайтам бен Тарик Аль-Саид менен жолугушууга Маскат шаарына барышты. Андан бир күн мурда султанатты 50 жылдан бери башкарып келген Кабус бен Саид 79 жашында көз жумган. Алгачкылардан болуп Маскатка барган Британ премьер-министри Борис Джонсон жана ханзада Чарльз маркумду улуу адам болчу деп эскеришти. Ошондой эле бул күнү такка отурган султан менен жолугушууга Кувейттин шейхи, Катардын бийликтеги эмири жана Ирандын тышкы иштер министри да барышты. 66 жаштагы султан Хайтам Оман буга чейин өлкөнүн маданият министри болуп келген. Султан Кабус башкарган жылдары Оман тышкы саясатта батыш өлкөлөрү менен жакын мамилени кармап келген. Аль-Саидтердин үй-бүлөсү Перс булуңундагы бул өлкөнү 18-чи кылымдан бери башкарат. Берүүбүздүн соңунда илим технология жаңылыктары. Лас-Вегаста өткөн эл аралык электроника көргөзмөсүндө эң акыркы чыгарылган телевизорлор менен экрандар элдин назарына коюлду. Азыркы экрандар бүктөлөт, айланат жана көлөмдөрү менен дагы таң калтырат. Маселен, Samsung компаниясы чыгарган Dual деп аталган телевизордун диагоналы 7,5 метрди түзөт. Ал эми экраны ары-бери айланган телевизор менен кыйгачынан тартылган видеолорду көрүүгө дагы ыңгайлуу. Биз жаңы продукцияларыбызды эми такыр башка кардарларга, социалдык тармактардын колдонуучуларына жана өзүнүн уюлдук телефонуна байланган адамдарга ылайыктап чыгара баштадык. Ошондуктан биз уюлдук телефон аркылуу алган маалыматтын баарын телевизор аркылуу жеткиликтүү кылганга аракеттендик. Бул ар бир айланган экран аркылуу, маселен, TikTok'тогу видеолорду көрсө болот. Ал эми LG компаниясы 2-чи жылы катары менен OLED телевизорун сунуштап жатат. Аны көрүп бүткөн соң шкафтын ичине киргизип койсо болот. Lenovo компаниясы болсо дүйнөдөгү эң биринчи бүктөлө турган компьютерди эл алдына чыгарды. Анын экраны толугу менен 2-ге бүктөлөт экен. 3 күндүк көргөзмөдө жалпысынан 200 миңдей заманбап электроника көрсөтүлдү. Мына ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтыбызда дагы бар. Дареки азаттык чекит орг. Ошондой эле биздин видеолорду бардык социалдык тармактардан, YouTube, Facebook'тан дагы көрсөңүз болот. Ал жактардан Кыргыз азаттык үн алгысы же азаттык медиа деген аталышта издеңиз. Саламатта калыңыз.